بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Урматту Кыргызстан, урматтуу бир туугандар, Кудай Таалама эсепсиз шүгүрлөр болсун. Баарыбыздын башыбызды бүгүн мына ушул жерде чогултуп отурат. Кудай Таалама чексиз мактоолор болсун. Адамдар ар кандай пикирлерде, ар кандай жоромолдордо башка жерде жүргөн болсо, пайгамбарыбыздын мурасын алганга үлүш тийип калсын деп үмүт кылып келген бир туугандар баарыңыздардан Кудай Таалам өзү ыраазы болсун. Урматтуу бир туугандар, бул дүйнө сыноо дүйнө. Бул жашоо жалган жашоо. Жалган экен ушундай баарыбызга чындык, бүгүн барың эртең жок ушундай экен дүйнө шок деп айтылат. Адам ушул жашоодо бактылуу боло турган болсо, акыретте сөзсүз түрдө бактылуу болот. Эгерде сен өз турмушуңдан албасаң таалим, анда сага эч ким боло албайт жакшылык үйрөтө турган мугалим. Биздин жашообуз, урматтуу бир туугандар, Москвага келгенибизге, кээ бирлерибизге 10 жыл болсо, кээ бирөөгө 20 жыл, балким бирөөгө 1 жыл болду, бирок ошонун баары өтүп кетти. Ошондой эле ушул күндөр дагы өтүп кетет, урматтуу бир туугандар. Өтүп кете турган күн дагы келет. Бирок өтүп бүткөндөн кийин канткенде бактылуу болобуз деген суроого ар бирибиз сөзсүз түрдө жооп издешибиз керек. Аалымдарыбыз айтышат, адамдын бактылуу болуусу үчүн адам кайсы бир сыпаттарга ээ болуш керек дейт. Ошол сыпаттар менен сапаттардын эң биринчи урматтуу бир туугандар, бул улуу жаратканыбызды таанып, Кудайга кулчулук кылуу. Ал заттын жиберген пайгамбары Мухаммед пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды таанып, үйрөнүп билүү. Бүгүнкү болуп турган жыйналыштын, мажилистин, чогулган кечебиздин төркүнү дагы мына ошол акыркы пайгамбар Мухаммед пайгамбарыбыз алейхиссаламды таануу, ал кишиге таанышуу, ал заттын жолунда жүрүү, ошону менен бактылуулардын катарына кошулуу деген маани. Мына ошол сыпаттардын ичинде урматтуу бир туугандар, мусулман сөзсүз түрдө билүүсү керек болгон нерсе, аткаруусу керек болгон нерсе бул намаз. Эгерде биздин намазыбыз жок боло турган болсо, анда башка мусулманчылык кебетебиз менен кешпирибиз менен көп бактана албайбыз. Пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Биз менен бизден башкалардын ортосундагы айырмачылык бул намаз" дейт. Намаз диндин тиреги. Кимдир бирөө намазын тирилте турган болсо, динин тирилткен болот. Эгерде кимдир бирөө намазына маани бербей койгон болсо, анда анын динине дагы маани берилбей калган болот дейт. Урматтуу бир туугандар, мына ошонун ичинде урматтуу бир туугандар, адамдын бактылуу болуш үчүн зарыл болгон шарттардын бири илим алуу дейт. Мына бүгүн болуп турган мажилисибиз, жолугушуубуздун өзү дагы илим алуу дейт. Бир учурда бардык аалымдарыбыздын башын биздерге кошуу Москва эмес, Кыргызстандын өзүндө кыйынчылыкка туудурат. Бирок бүгүн биздин бардыгы устаздарыбыз, залкар аалымдарыбыз келип отурат. Алардын бардыгы мына саат 4:00 баштап келет. Чабал өрдөк муручат дегенде мен эртерээк келип, алаксытып, силерди кызытып, андан кийин улуу аалымдардын сөзүнө иншаалла жанагыдай даярдап бергенге келип отурам. Илим алуу. Андан кийинки өтө зарыл болгон нерсе, урматтуу бир туугандар, баарыбызга керек болгон нерсе, мен айта турган сөзүмдүн өзөгү бул биздин жакшы адеп ахлак, жакшы кулук мүнөзгө ээ болуубуз. Кыябатка барганда адамдын амал таразаларын басып кете турган нерсе адамдын эң жакшы кулук мүнөзү боло бар экен. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: "Мә мин шейин асқалу фи мизанил муъмини яумал қиямати мин хулуқин хасанин ва инна Аллаха тааля ла юбғизул фахишал бадиа". Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: "Кыяматка барганда момундун таразасын баса турган эң чоң амалы анын жакшы адеп ахлагы, жакшы кулук мүнөзү болот" дейт, урматтуу бир туугандар. Ошондой эле пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, урматтуу бир туугандар: "Аллах Таала дейт, уят сөз сүйлөгөндү,
Жаман сөз сүйлөгөндү жаман көрөт дейт. Демек жакшы кулук мүнөз болууга аракет кылуубуз кыяматка барганда биздин амал таразабыздын оор болушуна себеп болот. Ошондой эле жакшы кулук мүнөз урматты бир туугандар момундардын ичинен кимдин ыйманы күчтүү, ыйманы толук деген суроого дагы ушул нерсе менен жооп беребиз. Биз айтабыз, ким бай десек тыйын эсептейбиз, ким узун десек боюн эсептейбиз. Эми момундардын ичинен кимдин ыйманы эң толук, эң көп дегенде ошол адамдын адеп акылагына карайбыз. Анын боюн узундугуна, ажыга көп баргандыгына, көп илим алгандыгына, зикирди көп айткандыгына эмес, балким ошол адамдын адеп акылагы, кулук мүнөзү канчалык жакшы болсо, ошончолук ыйманы толук, ошончолук ыйман бийиктейбиз. Адам ооруп калса, колтугуна коюп өлчөйбүз, температурасы мындай экен деп. Ошол адамдын ыйманынын температурасы, ыйманынын даражасы адамдын адеп акылагы менен, кулук мүнөзү менен белгилүү болот. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: "Инна мин акмалил муъминина ийманан, ахсанухум хулука ва алтафухум би ахлихи". Момундардын ичинен ыйманы эң толугу ким? Ыйман эң толугу бул адеп акылагы жакшырагы жана өзүнүн бала чакасына, үй бүлөсүнө жумшак мамиле кылганы дейт. Көпчүлүк адамдар көчөгө чыкканда маданияттуу, бирок үйгө барганда тааныбай каласың. Элдин астында жумуш иштегенде өтө маданияттуу, сылык сүйлөйт, бирок үйүнө барганда маданияттын бардыгы учуп кеткен болот. Аялын урматтайт, машина эшикин ачып киргизип олтуруп да башка кылат, үйгө барганда таптакыр башка адам болуп кетет. Жок, андай эмес. Жакшы адеп акылак ошонун эң төрөсүнүн бири үй бүлөсүнө жумшак, жакшы жана мээримдүү мамиле кылганы дейт. Чындыгында кээ бир мусулмандар, айрыкча биздин кыргыз мусулмандар көчөгө чыкканда кыйын болобуз, бирок үйгө келгенде ошол адеп акылак кулук мүнөз бизден жоголуп кеткен болот. Жанагы лөлү дейт, эмне дейт, баатыр дейт, кандай болот дейт, үйдө баатыр жоодо жок дегендей, жоодо жок, бирок үйгө келгенде баатыр болуп кала берет. Андан кийинки адеп акылактын фазилети, урматтуу бир туугандар, адамды эң көп бейишке киргизе турган, адамдын бейишке кирүүсүнө себеп боло турган нерсе Кудай таалыма болгон такыбачылык жана жакшы адеп акылак, жакшы кулук мүнөз дейт. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, сурашты: адамды кайсыл нерсе көбүрөөк бейишке киргизет дегенде Аллах Таалага такыбалык кылуу жана жакшы кулук мүнөз деди. Зекеттерибиз, ажылыгыбыз, орозобуз, намаздарыбыз албетте парз, булардын бардыгы. Бирок ошолордун ичинен дагы адамды бейишке көбүрөөк түртүп киргизгенге себеп боло турган нерсе адамдын кулук мүнөзү, урматтуу бир тууганым. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын хадистерине келе турган болсок, адамдын адеп акылагы, кулук мүнөзү жакшы боло турган болсо, бул адам ар күнү кечке орозо кармап, ар түнү кечинде тахаджуд намаз окуган адамдын соогун алат дейт. Адамдын адеп акылагынын, маданиятынын, кулук мүнөзүнүн жакшы болуусу ошол адам башка бир адам түнү менен намаз окуйт, ар түнү тахаджуд намаз, ар бир Кудайдын куттуу күнү орозо кармайт, ошол адамдын дагы сообунан көбүрөөк соопко ээ болот дейт, урматтуу бир тууганым. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: "Иннал абда ла яблугу би хусни хулукихи азима даражатил ахирати ва шарафил маназили ва иннаху ладаифул ибадати". Пенде дейт, көп амал кыла албаса дагы, беш маалын окуйт намазын, бирок андан көбүрөөк намаз окуй албаса дагы, рамазан орозосун кармайт, бирок андан көбүрөөк нафил орозо кармай албаса дагы, көп жакшылык кылбаса дагы, кыяматка барганда мунун даражасынын бийик болуусу, бейиштеги эң бир жакшы мекендерге жетүүсү ошол адамдын адеп акылагынын жакшылыгы менен болот деди. Демек, урматтуу бир туугандар, амал менен жете албаган жакшы касиеттерге, жакшы даражаларга адам кулук мүнөз менен, жакшы мамиле менен жете алар экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын өзүнүн сөзүндө айтат: "Пайгамбарга эң сүйүктүү ким?" деди. Эми пайгамбарга эң сүйүктүү ким? Пайгамбарыбыз алейхиссаламга эң жакшы көрүлгөн адам ким? Бардыгыбыз жакшыбыз, бирок эң жакшыбыз ким деп айтса, пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: "Инна мин ахаббикум илейя ва акрабикум минни мажлисан яумал кыямати ахасинукум ахлака". Мага эң сүйүктүүрөгүңөр жана жаннатка барганда, ахиретке барганда эң жакын жанымда олтурганыңар адеп акылагы жакшырагыңар деди.
Демек, адеп ахлактын берекеси, адеп ахлактын жакшылыгы урматтуу бир туугандар мына ушундай береке алып келет. Эми Аллах Тааланын өзүнө сүйүктүү пенде ким деп айтсак, Пайгамбар алейхиссалам айтат урматтуу бир туугандар: "Мен ахаббу ибадуллахи илаллахи тааля." Аллах Таала эң сүйүктүү пенде ким деп айтканда, ахсан ухум ахлак хулукан, адеп ахлагы эң жакшы болгон адам, мына ушул адам эң жакшы урматтуу бир туугандар Кудайга сүйүктүү адам деп айтты. Жакшы адеп ахлак деген эмне? Жакшы адеп ахлак деген урматтуу бир тууганым, адамдарга кечиримдүү мамиле кылуу деди. Пайгамбар алейхиссалам айтат: "Ələ unabbi'ukum bima yusharrifullahu ta'ala bihil bunyan ve yerfa'u bihi darajat." Adamdın kadırını götürüp, adamdın darajasını biyik kıla turgan nersen aytayım sizlerge? Degende bardıq aytınız Allah'ın elçisi dedi. Peygamber aleyhisselam aittı: "Tahlumu ala men cahila aleyka." Senin urmatın orduna koyvoy, sana biraz turames mamele kılıp algan adamdı, oşondan öç ala turgan kolungan gelet. Аны урушуп койгон, уруп койгон колуңан келет. Колуңан келип туруп, аны кечирип жиберүң деди. Сенин колласт адамдар иштейт. Катачылык кетирип койду. Же келинчең, же болбосо келинчек айта турган болсо, сенин балдарың бир аз кемчилик кетирип койгон болсо, ошол адамды кечирип жиберүү мына ушул даражаны көтөрөт деди. Ва тафу амман заламак, сага кордук көрсөтүп, зулумдук кылган адамды кечирип жиберүң деди. Кебир адамдар сага кордук көрсөтүп коёт, зордук көрсөтүп коёт, өчүмү алам деп өмүр бою жүрөгүңө сакта өтүп кетесиң. Ошону кечирип жиберүү сенин кадырыңды көтөрөт. Өзү жүрөктө ким болуш керек? Жүрөктө Кудайым болуш керек, Пайгамбар алейхиссалам болуш керек, жана сен сүйгөн адамдар болуш керек. Бирок сен бирөөнү жаман көргөндү өмүр бою жүрөгүңө сактайсың, качан мүмкүнчүлүгү келгенде өчүм алам ушуга көрсөтөм деп жүрүп, сенин жүрөгүңдө жакшы көргөндөр эмес, сага жамандык кылгандар толуп алат. Ошондуктан мусулманчылык урматтуу бир туугандар, сага жамандык кылганды кечирип жибере турган болсоң, сенин даражаң бийик болот. Ва туути ман харамак. Сага бербей койгонго бер деди. Сени тойго чакырбай койду, сен тарын кереги жок. Сен аны тойго чакыр. Сага жакшылык кылбай койду, сен ага жакшылык кыл. Жакшылыкка жакшылык ар кишинин иши. Бирок жамандыкка жакшылык эр кишинин иши. Ал эми жакшылыкка жамандык бул кор кишинин иши. Ва тасилу ман катаак. Ошондой эле кимдир бирөө сага тууганчылык мамилени үзүп кое турган болсо, ошолор менен мамилеңи улан, сенин кадырың бийик болот деп урматтуу бир туугандар. Пайгамбарыбыз алейхиссалам сахабалардын бирине келип айтты, Ашадж Абдул Кайс деген адамга келип айтты: "Инна фика ла хаслатайни юхиббахума Аллаху ва расулу, аль-хилму ва аль-анат." Сенде эки касиет бар. Ошол эки касиетти Кудай Таалам жакшы көрөт деди. Эки касиет бар сенде, ошол эки касиетти Кудай Таалам жакшы көрөт деди. Биринчиси аль-хилм, бул хилим болуу. Бул деген эмне? Бул деген сени бирөө капа кылса, өч алыш колуңан келип турса дагы, аны уруп койгон колуңан келип турса дагы, ошону кечирип жиберүүң деп урматтуу бир туугандар. Экинчиси токтоолук жана олуттуулук. Адам токтоо болуш керек, олуттуу болуш керек, кайсалаңдабаш керек, кайсар болбош керек. Олуттуулук, токтоолук жана ошондой эле адамдарды кечирип жиберген ушундай жакшы кулук мүнөз, ошол адамдын урматтуу бир туугандар эмне кадырын Кудай Таалам бийик кылам деди. Ат-таанни мин Аллахи тааля валь-ажалату мин аш-шайтан. Чечим чыгарганда, бирөөгө жооп бергенде, мамиле кылганда шашылбаш керек эч убакта. Дайыма токтоолук сиздин шерегиңиз болсун. Адамдар шашылып олтуруп, канчалаган адамдар урматтуу бир туугандар бактсыз болуп калган. Икаяда айтылат: бир киши аялын шектенип жаман көрүп жүрөт. Анан бир күнү уктап атса, чочу ойгонуп кетсе, аялы тамагына бычак такап турганда көрүнөт да. Анан жини келип талак берүүчү болот. Бирок маселени териштирип келсе, эски илгеркилердин бардыгы ошондой урматтуу бир туугандар, жанагыда жылан келип ошол төшөгүнө туруп адамды чагайын деп калганда, ошол жыланды коркутканы бычак менен
кезеп жанагы жыланды кубалап атканда күйөө сойгонуп кетип туруп жыланды көрбөстөн туруп аялдын бычак кезегенин көрүп токтоолук кылбастан туруп чечим чыгаргандыгы үчүн эмне жаман жака түшүп кетти. Адамдар ушундай, шайтан азгырат, биздин ар бирибиздин башыбызда боло турган маселе. Жаман ойлойбуз, жакшы ойлой албайбыз. Жаман болгон экен деп олтуруп, экинчибизге жаман күмөн кылып, үй бүлөнү бузганга, мамилени үзгөнгө, урматтуу бир туугандар, тезирээк себеп болуп калабыз. Канчалык оорчулук, канчалык кыйынчылык, канчалык ыңгайсыздык болбосун, токтоолук, олуттуулук, урматтуу бир туугандар, бул эмне Кудайдан. Ал эми шашуу шайтандын иши дейт пайгамбарыбыз алейхиссалам. Жакшы кулук бирөз эмне? Бул адамдарга жумшак мамиледе болуу. Адамдарга сылык мамиледе болуу. Ороңдогостон адамдарга, кожоңдогостон адамдарга жумшак мамиледе болуу. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: "Инна Аллаха тааля рафиқун юхиббур рифка фил амри куллихи". Аллах Таала өзү пенделерине кылган мамилесинде жумшак жана ар бир иште жумшак болгонду, сылык болгонду жакшы көрөт деди. Соода маселесинде, башка менен бирөө сүйлөшкөн маселесинде, мына акыркы күндөр байкалбай калды, бирок урматтуу бир туугандар, кээде биздин өзүбүздө башка бир туугандарга сылдык эмес мамиле болуп калган болот. Бирөө менен жүрүп кетти, аны жылаңачта уруп атканыбыз, же болбосо жанагыдай келип бирибизди бирибиз коркутуп атканыбыз, тарбияга чакырам деп отуруп, жөн эле кордук көрсөтүп койгон учурлар кездешип калат. Ошондуктан дааватта болсун, илимде болсун, соодада болсун, жашоодо болсун, бардык мамиленин бардыгында жумшак сылык боло турган болсок, мына ушул эң жакшы кулук мүнөз, эң жакшы адеп. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: "Мен юхрамур рифк, юхрамул хейр". Кимде ким сылыктыктан куржалап калган болсо, кимде ким жумшактыктан куржалап калган болсо, бул адам жакшылыктан куржалап калыптыр дейт. Демек сизде сылыктык жок болсо, ата энеңиз менен болгон мамиледе, жубайыңыз менен болгон мамиледе, балдарыңыз менен болгон мамиледе, кошуналар менен болгон мамиледе сизде жумшактык, сылыктык болбой турган болсо, анда сиз жакшылыкка жете албай каласыз. Пайгамбарыбыз алейхиссалам күндөрдүн бир күнүндө өзүнүн аялы Айшен экебизге айтты: "Я Аиша, ирфики". Аиша, сылык бол деди. Аиша, жумшак бол деди. "Фаинна Аллаха азза ва жалла иза арада би ахли бейтин хайран адхал алейхим рифка". Анткени Кудай Таалам кайсы бир үй бүлөгө бактылуулук каалай турган болсо, кайсы бир үй бүлөгө жакшылык тилей турган болсо, ошолор бактылуу болсун дей турган болсо, анда алардын үйүнө сылыктыкты, жумшактыкты киргизип коет деди. Ошондон үй бүлөдө жубайлар ортосунда бири бирине болгон сылык мамиле үзүлүп кала турган болсо, анда бул үй бүлө бактылуу болгонго үмүт таптакыр кылбаш керек, урматтуу бир туугандар. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: "Саласун мен кунна фихи нашара Аллаху алейхи канафаху ва адхалаху жаннатаху рифкун бид-даиф ва шафакатун алал-валидейн ва ихсанун илал-мамлюк". Үч түрдүү адам бар. Ошол үч түрдүү тайпа адамдарды Кудай Таалам өзүнүн ырайым кучагына алып бейишке киргизет деди. Биринчиси алсыз бечара адамдарга жумшак мамиле кылуу деди. Айылдан жаңы келген, он бирди бүтүп аттестатын алганга үлгүрбөй келген кыйналып калат. Ошолорго одоно сүйлөбөстөн жумшак мамиле кылып, анын колунан жетелеп, жакшылыкка жеткирип коюу мына ушул бейишке кире турган, киргизе турган амалдардан. Сизден башка бир нерсе сурайт, ошого туура пикир айтып коюу ошол жакшы амалдардан. Үйдөгү балдарыңыз, жубайыңыз бир нерсени ката кылып алган болсо, ошолорго күчүңүздү көрсөтпөстөн аларга сылык мамиле кылуу мына ушул бейишке киргизе турган амалдардан. Экинчиси ва шафакатун алал валидейн, ата энеге жумшак мамиле кылуу, ата энеге ырайым мээрим кылуу, ата энеге сылык мамиле кылуу. Үчүнчүсү ва ихсан илал мамлюк, кол астындагыларга жакшылык кылуу. Сиз мурда келгенсиз, жумушуңуз бар, жумушчуларыңыз бар, ошол жумушчуларга, кол астыңыздагыларга жумшак мамиле кылып, ошолорго жакшылык кыла турган болсоңуз, мына ушул дагы сиздин бейишке кирүүгө себеп боло турган амалдарыңыздын катарына урматтуу бир туугандар кошулат. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: "Мусулмандын мусулманга алты акысы бар" дейт.
Алар кайсылар деп сураганда биринчиси эгер жолуксаң ага салам айт дейт. Саламдашуу мусулманчылыктын акысы. Эгер де сени чакырса, чакырыгына жооп бер. Эгер сенден кеңеш сураса, ага туура кеңеш айтып, туура маалымат жеткир. Эгер чүчкүрсө, чүчкүрүгүнө жооп бер. Эгер ооруп калса зыярат кыл. Эгер өлүп кала турган болсо, анын жаназасын окуп, аркасынан узатып кой деп урматтуу бир туугандар. Пайгамбарыбыз алейхи салам урматтуу бир туугандар айтат: "Я маашара мен аслама би лисанихи ва лам юфзил иман ила калбихи". О, оозу менен ыйман келтирип, жүрөгүнө ыйман жетелектер, уккула. Ла туузул муслимин, мусулмандарга зыян жеткизбегиле. Ва ла туайрухум, аларды шерменде кылбагыла. Мусулманын айыбын ачпагыла. Аңдып аркасынан айыбын ачып, соткага тартып алып, элге көрсөтүп шерменде кылбагыла. Ва ла таттабиу ауратихим, алардын айыптарын издебегиле, авреттерин ачпагыла. Бир күнө өш кылып пендечилик кылса, айылга жеткирип айтып барып, сенин кызың мындай жүрөт, балаң мындай жүрөт деп айтпагыла. Фа иннаху ман татабба аурата ахихи аль-муслим татабба Аллаху тааля ауратаху. Ва ман татабба Аллаху ауратаху яфзаху ва лау фи жауфи рахлихи. Эми кимдир бирөө кайса бирөөнү башка бир мусулмандын айыбын издеп, аркасынан кубалап, чуркап жүрө турган болсо дейт, анда бул адамдын авирин Кудай Таалам өзү ачып коет дейт. Үйүнүн төрүндө болсо дагы. Ошон үчүн урматтуу бир туугандар, башка бирөөнүн айыбын тартып алайын, элге көрсөтөм, антем минтем же коркутам башка деп айыбын сактап, айыбын топтоп документ кылып, аркасынан чукулагыч болуп, бул чукулагыч деген кесип кыргыздардын ардактуу кесиби болуп калган. Азыр бардыгыбыз бирибизди бирибиз чукулап жүрөбүз да, мына ушул мусулманчылыкка туура келбеген өтө оор көрүнүш, мына ушул адеп акылга урматтуу бир туугандар туура келбейт.